Бүгін 26 август 2021 жыл Жайыл ата коомунун төрагасы Насыралиев Русланбек Оспонбековичтин жана ошондой Жайыл ата коомунун бардык мүчөлөрүнүн атынан мен Асанкулова Бекбек Согонбековна Ысык Эл областында Каракол шаарынын Каракол капчыгайында Жайыл Баатырдын теке урусунан тараган шорукчу небересинин урпактары жашаган жерге келип мынакей Кубанычбек байке менен таанышып отурабыз. Кубанычбек байке бизде жалгыз эле келген жокмун, мен коомдун мүчөлөрү менен келип отурабыз. Ондон ашык бизди жулуп кабыл алып, ушул жерде жакшы иш-чараларды өткөрдүк. Биздин максатыбыз Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына карата болгон иш-чара жана ошондой эле Жайыл Баатырдын, Темиржан эненин жана башка ата-бабалардын жасап кеткен, биз үчүн жасап кеткен эрдиктерин даңазалоо, ушул ыйык жерде сактап келген ата-бабалардын эрдигин кантип унутпайбыз. Ушул иш-чараны бул жерден байке абдан жакшы уюштуруп берди жана ошондой эле Каракол шаарынын медиа борборунда жетекчиси дагы катышып, телевиденияга да тартылдык буюрса. Анан мен азыркы сөздү ушул жерден ээси Жайыл Баатырдын урпагы Кубанычбек байкеге сөз берип коеюн. Рахмат бір туғандар. Сол егемендүүлүктүн 30 жылдыктын астында келип өткөн ата-бабаларды эстеп, сол көл өрөөнүндө өзүбүздүн бір туғаныбыз бар деп мени эстеп, жердеги турган элге бала чакага келип учурашып, Жайыл атабызга Куран окутуп кетейин деген сиздерге чоң рахмат. Ошондой эле Жайыл коомунун төрагасы Руслан Намап сиздерге чоң рахмат. Ошо өзүңөрдүн делегация, өзүңөр келе албасаңар дагы өзүңөрдүн делегацияңар жиберип, ушунча коомдун мүчөлөрү келип майрамдык маанай жасап, өткөндөрдүн арбагына Куран окутуп, жакшы таазим кылып, ошолордун арбагы колдосун, Жайыл атамдын арбагы, Темиржан эненин арбактары колдосун, балдарыбыз өсүп өнүп шаар болсун. Мен эмне жакшылык кааласам, бардыгын сиздерге каалайм. Сиздер аякта аман эсен болуңуздар, биз биякта аман эсен бололу. Рахмат, туугандар. Эми мен ушу байкеге абдан ыраазы